Окумуштуудай инсталляциялар, чечкиндүү идеялар, чагымчыл сүрөттөр же сүрөт менен кооздолгон дубалдар искусство алда канча жаңылануунун доорун сүрүүдө. Модерн арт көрсөтүүсү менен бергеликте суроо салып, таң калып, жаңы сезимдерге чөмөлүп жана заманбап искусство дүйнөсүнө кереметтүү саякатка чыгыңыздар. Бүгүнкү программада заманбап көркөмүнөрдүн кошумчаланган көрүнүшү, видеоарт гендер менен боеко альтернатива катары, эч качан кайталангыс көргөзмө, фотограф менен сүрөтчүнүн визуалдык тажрыйбалары, Казакстандын картасындагы бактылуу карталар. Технологиялык өнүгүү заманбап көркөмүнөрдүн элесин олуттуу өзгөрттү. Сүрөтчүлөр жана жаңы технологиянын өз ара биргелешкен аракети менен медиа арт деп аталган жаңы феномен пайда болду. Санариптик көркөмүнөр дароо эле өзүнө аналог деп аталып калган салттуу көркөмүнөрдү карама каршы койду. Видео арт, виджейинг, кошумчаланган көрүнүш сүрөттөрү, боек ордуна фотошоп, болочок спектакльдин сценарий катары интерактивдик карталар — булар технологиялык өнүгүү өнүмдөрүнүн бир гана бөлүгү. Муундар алмашууда жаштар сүрөттөрдүн жанына бир топ вакыт көрүп токтолуп туруу үчүн жаңы инструмент керек. Аларды маданият объектилерине тартуу зарыл. Азыркы жаштар санариптик тилде сүйлөшөт. Биз сүрөтчү катары, коомдун бир бөлүгү катары трендтен четте калбашыбыз керек жана биз ага толук түрдө жигердүү катыша алабыз. Бул жылы Казакстанда көркөмүнөр менен жаңы технологияны бириктирген тажрыйба жүргүзүштү. Долбоорго көркөм сүрөт өнөрүнүн классикадан стрит-артка чейинки ар кыл багыттарынын өкүлдөрү болгон сүрөтчүлөр катышты. Алардын ар бири Казакстандын борборуна арналган эмгектерин сунушташты. Бул уя, андан соң байтерек, бул жашоо дарагы, анан бул эмгек саякат деп аталат. Мен Астананы жаңы кооз саякат багыты катары кабыл алам. Так ошол негизде өз эмгектеримди койдум. Алар негизинен жип менен аткарылган, анан негизи арткы фон, бул жиптер жана үстүндө сайма, бул тамбур саймасы. Адам фантазиясы менен маалыматтык технологиялардын мүмкүнчүлүктөрүн бириктирип, жаш сүрөтчүлөр программисттер менен биргеликте атайын уюлдук тиркеме иштеп чыгышты. Аны түзүүдө 50 кишиден турган топ жарым жыл иштеди. Жарым жыл көп сыяктуу сезилет, бирок ал убакыттагы жетишпей калды. Аны дагы жакшыртуу үчүн убакыт керектей сезилет. Атүгүл түнкүсүн дагы галереяны ачардан мурда биз ушул тиркеме менен жүрдүк жана программисттер менен дагы иштештик. Биз визуалдык көркөмүнөр менен IT технологияны бириктирүүгө биринчи жолу аракет кылдык. Бул биз аягына чейин чыгарган чоң тажрыйба жүргүзүү болду. Кошумчаланган көрүнүш биринчи көргөзмөсү Казакстанда ушундайча аталды. Бул технология сүрөттү эсептеп, аны иштетип, кошумча элес кошкон санариптик камера менен компьютердин өз ара шайкеш аракетине негизделген. Ал текст, сүрөт, видео же 3D анимациядан турушу мүмкүн. Ошентип кошумчаланган көрүнүштөр базалык элеске, экинчи көрүнүш деңгээлин түзөт. Бул көрүнүшкө смартфон терезе болуп калмакчы. Биринчиден кошумчаланган көрүнүш көркөм эмгектин маанисин дагы толук түрдө ачууга шарт түзөт, ал эми экинчиден кошумча функциялык мүмкүнчүлүктөрдү берет. Дагы ушул жерден программисттер түзгөн тиркеме керек болду. Анын жардамы аркылуу смартфон ээлери экспонаттарды жанданта алат. Мисалы, смартфонго сүрөттү же арт объектисин көрсөтсө, телефондун экранында чыгарма түзүү жолунун ыкмаларын көрсөткөн видео пайда болот. Биз телефонду алабыз, тиркемени иштетебиз жана биз аны сүрөткө алып барабыз. Жана сүрөтчү алгач сүрөт тартат, андан кийин ал үчүн анимация түзүлөт. Бизде Арайлым Кубанышеванын Астаналыктар деп аталган эмгеги бар. Анда так ошол кошумчаланган реалдуулук композицияны жыйынтыктап, окуяга ушундай финалдык чекит коет. Жаңы технология көркөм өнөр үчүн эмне берди? Интерактивдүүлүк. Кошумча көрүнүштөр жаңы медиа көркөм өнөрүнүн бир бөлүгү катары бизди көргөн чыгармага интеллектуалдык ой жүгүртүүгө эмес, сезимтал кабыл алууга багыттайт. Академиялык эмгектер жөнүндө айтсак, алар абдан жакшы иштешет. Анткени биз аларга анимация кошкондуктан адамдар жакшы көңүл бурат, ар бир бөлүгүн көрүп чыгышат, сүрөттүн жанында көп кармалышат.
Биз келечекте алардын жанында сүрөткө түшкүдөй кылабыз. Ал анимациялардын фонунда видеого тартып, анан социалдык тармактарга дагы бөлүшүүгө болот. Эгерде кошумчаланган реалдуулук жана кесипкөй адамга окшоштурулган аудиогид жаңы ойлоп табуу болсо, анда видеоар сыяктуу багыт казакстандык сүрөтчүлөр тарабынан көптөн бери колдонулуп келет. Кошумчаланган реалдуулуктан айырмалуу бул түр менен эркин иш алып барууга болот. Анткени камерадан башка эч нерсе деле кереги жок. 20-чы кылымдын жана 20-чы кылымдын экинчи жарымындагы сүрөтчүлөр келечекте алардын колунда мурдагы өнөрпоздор иштегендей кыл калем менен гендер эмес, башкача бир нур чыгарган түтүк жана гендерге окшош сүрөт тарта турган атайын телеэкран болот деп айтышкан. Портативдик видеокамералар пайда болгонго чейин сүрөтчүлөр телевизорго скульптуралык объект катары тажрыйба жүргүзүп көрүп, масс-медиа арт объекттерин түзүшкөн. Ал эми видеокамералар жетиштүү түрдө жеткиликтүү баага сатыкка чыга баштаганда, алар жапырт кыска фильмдерди тартууга киришкен. Видеоарт көркөмүнөрүнө негиз салуучу катары белгилүү америкалык сүрөтчү Улуттук Корей Нам Джон Пайк саналат. Албетте, бул анын алгачкы кадамы, биринчи тажрыйбасы. Алар бул көркөмүнөрдүн өнүгүүсүнө жана андан аркы өркүндөшүнө баш салышкан. Пайк ойлоп тапкан видео скульптураны кийинчерээк видео инсталляция деп атай башташты жана көркөмүнөр жанры катары аныкташты. Бүгүнкү күнү видео инсталляция деп бир экрандуу проекцияны жана татаал түзүлүштөрдү дагы айтууга болот. Бирок бул багытта эң башкы нерсе катары телемониторлордо же проекциялык экрандарда көрсөтүлө турган сүрөт кала берет. Ербосун Мелдибеков өзүнүн видео эмгектер сериясы үчүн 20-чы кылымда көркөмүнөрдүн айтылуу жетишкендиги катары кара квадрат деп аталган чуулганды кара чарчынын негизги үлгү катары алган. Ал курчакчылардан түзүлгөн кара объектини жаратууда видеокамерага алардын жашоосунун айрым учурларын, сойлогонун, кара чарчынын негизги түзүмүнүн метаформоз, трансформация болушун тартат. Бирок албетте мындай эң башкысы көркөмүнөрдүн өзгөрүү идеясын гана эмес, көркөм элесин өзүн жандандыруу аракети бар. Видео тартуу технологиясы сүрөтчүлөргө алар дүйнөнү кандай кабыл алышарын ар түрдүү жолдор менен көрсөтүүгө мүмкүндүк берди. Мындан тышкары технология катары видео көрүүчүгө жакын болууга шарт түзөт. Ошондуктан адамдык мамиле психологиясынын болушу видео арттын өзгөчөлүгү. Бул жөн эле эффектилер үчүн технология эмес, бул сүрөтчүнүн оюн билдирген жана мейкиндикти кооздогон көркөм өнөрдүн жаңы тили. Видео арт көркөм өнөрүндө өзүн толук түрдө көрсөтүп келген автор Алмагүл Менлибаева. Сүрөтчү Казакстан менен Батыш Европанын ортосунда жашайт. Анан Берлин менен Алматынын ортосунда жүрүп, ал өз эмгектеринде ой жүгүртүп чагылдырган заманбап технология менен байыркы мурас ортосундагы ушундай маданий эмгекти түзөт. Аны менен катар инновация менен архаиканы дагы ушундай бириктирүү, анын чыгармачылыгын аныктаган жетектөөчү ойду түзөт. Видео арттын дагы бир таанымал чебери сүрөтчү Саид Атабеков. Ал өзүнүн чыгармачылык жолун бир кезде көрүнүктүү перформанстары менен белгилүү болгон Кызыл трактор арт тобунда баштаган. Бүгүнкү күндө Атабеков бул бирикменин салтын улап келүүдө. Саякат темасы Саиддин эмгектеринде көп кезигет. Ал эми бул дүйнөгө кайыл болгон жер кезген дервиштин элеси сүрөтчүнүн визиттик карточкасы болуп калды. Видео Вукмен. Бул кең талаада жогорку чыңалуудагы электр мамыларынын арасында жер кезип, кыдырып жүргөн киши. Ал батыш европалык маданиятты чагылдырган зор музыкалык аспап контрабастын салмагынан ийилген. Бул батыш маданиятынын пласталдында ийилген чыгыштын элеси. Менимче бул көркөм элестеги эң башкы маани ушул. Европейской культуры, мне кажется, является ключевым в этом художественном образе. Видео арт кабыл алууга оор көркөм өнөр продуктусу. Эгер сүрөт галереясында көрүүчү чыгарманы кандай көрүш керектигин өзү чечсе, аларды мындай шартта видеоролик башкарат. Көрүүчүдөн башкача мамиле талап кылынат. Кабыл алууга бир кыйла жеңил жанр VJ-ing, учурчакта реалдуу көркөм элес түзүү. Бул көркөм өнөрдүн өзгөчөлөнгөн айырмасы ишмердүүлүктүн жүрүшүн, өндүрүштү өзүнө аралаштыруу болуп саналат. Бүгүн VJ-ing технологияда ар түрдүү визуалдык жаңыкмаларды колдонгон көркөм өнөрдөгү жаңы багыт. Массовый
быстрой коммуникации, которые действительно во многом... Визуалдык материал менен иштөөдө көпчүлүк эрежелерди таң улаган массалык коммуникация көркөм өнөргө артка кайткыс болуп сүңгүп кирди. Анын ичинде сүрөтчү менен көрүүчүлөрдүн дагы аң сезимин аныктоодо. Художника, художественное сознание и сознание зрителя в том числе. Проектор менен экран виджейн күчүн эң зарыл жабдуулардын бири. Ал музыканы кабылдоого көмөктөшүүсү керек. Ошондуктан учур чакта жүргүзүлөт. Мындан тышкары ылайыктуу музыканы виджей көркөм табитке ээ болуу үчүн визуалдык эле түрүндө коштой билүүсү зарыл. Ошондуктан виджей деп бир бүтүн көркөм чыгармага түзгөн видео сүрөтчүнү атоого болот. Алгач биз чогулабыз жана план түзөбүз. Бизде эмне болот? Бизде музыка болот. Жакшы. Ал музыкага кандай видео керек? Анан кадамдык көрсөтмөлөр башталат. Башкача айтканда, бизге биринчи эмне керек? Экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи эмне коюлат дегендей. Андан кийин биз анын бардыгын аткарабыз. Чогулуп музыка жазабыз. Анан видео иштеп чыгабыз. Сүрөткө тартабыз. Ушул жылы Святослав Усевич менен Ринат Хакимовдун чыгармачылык тандеми сынак долбоор жасоону чечти. Алар музыканын коштоосунда казакстандык заманбап сүрөтчүлөрдүн эмгектерин жандантышты. Ал үчүн бир катар санариптик трансформациялар дагы жасалды. Биз алардын сүрөттөрүн чоң өлчөмдө фотографияга тарттык. Мындай айтканда, аларды ар кыл катмарларга бөлдүк жана жашоо тартууладык. Анын бир кайсыл бир оюнун, башка бир пландын ар бир кыймылы музыканын коштоосунда эффектилер менен үндөрү азайтылып же кошулуп көрсөтүлөт. Башкача айтканда, сүрөт пайда болгондо аны менен кошо ылайыктуун кошо чыгат. Ошентип алар чогуу таасир калтырат. Алар көрүнөт, кетет же ачык көрүнөт же караңгы болот. Я подготовила сет из афро байли фанка. Мен афро, бейли жана фанки тармактарынан даярдадым. Алар бразилиялык мотивдер. Анан бир аз андеграунд хип-хоп коштум. Адамдар отургучтарга отуруп алып үндөрдү, музыканы угат жана сүрөттөрдү көрүшөт. Шумы, музыку и смотреть на визуальную часть картины. Бул арт-перформанс мультимедиалык көргөзмө деп аталат. Санариптик доордогу шашма көрүүчү үчүн көркөм өнөр менен таанышууга ыңгайлуу укма. Анын ичинде долбоордо жаш сүрөтчү Кристина Нетслердин сүрөттөрү кошулган. Кристина абстракция жанрында иштейт. Ал эми долбоор үчүн космос менен деңиз эргүү тартуулаган эмгектери көрсөтүлдү. Мында ар кандай майда бөлүктөр келет. Мисалы, мына бул көбүктөр өзүнчө бир кызды түшүндүрөт жана фондогу кичинекей чекиттер жылдыз сыяктуу. Бул үч деңгээлге бөлүнөт. Аларга жандуулук тартуулайт. Аны таптакыр алып салса дагы болот. Мисалы, ал кийинчерээк пайда болот. Башкача айтканда, уча да калат. Көркөм тажрыйба команданы кийинки долбоорлорго шыктандырды. Ал эми заманбап сүрөтчүлөрдүн эмгектери жаңы технологияларды колдонуу менен тажрыйба жүргүзүүгө атайын түзүлгөндөй элес калтырды. Бул картина жумуртка деп аталат. Билбейм, мен дагы аны көп жолу көрдүм. Анан аталышын айтканда кандайдыр бир түшүнүк берет. Мында пландар көп эмес, болгону экөө сыяктуу. Бирок ушул элементтердин бөлүктөрүн бул жолчо боюнча жылдырып жандантууга болот. Этих элементов и погонять их по этой дорожке. Виджейинг бүгүнкү күнү дүйнөлүк деңгээлде көркөм өнөр түрү катары таанымал. Канны кинофестивалинин жүрүшүндө ушул жанрдагы эмгектер үчүн дагы сыйлоо өтөт. Казакстандык виджейинг өкүлдөрүнүн пикири боюнча ушул багытта мындай көңүл буруу өзүн толук актай алган. Эгерде илим менен динди алсак, көркөм өнөр алардын орто ченинде болот. Башкача айтканда, илимде биз фактыларды таанып билүү үчүн иш алып барабыз. Динде болсо, жалпы принциптерди тааныйбыз. Көркөм өнөрдү биз кайсыл бир татаал нерселерде түшүнөбүз. Биз көп кырдуу түшүнүктүү сүрөттөрдү үн жана башкалар аркылуу жеткире алабыз. Чындыгында заманбап көркөм өнөр ар түрдүү багыттарды бир өнүмгө бириктирүү аркылуу олуттуу артыкчылыктарга ээ болот. Мындай ыкманы визуалдык лаборатория мультимедиалык долбоорунун катышуучулары дагы жетекчилик алышкан. Алпамыс Батыров сүрөтчү жана музыкант, Ильяс Мирманов фотосүрөтчү. Алар биргелешип кайсыл бир түркүмгө киргизүү татаал болгон эмгектерди жаратышууда. Мы ищем новые подходы через новые технологии.
как-то взаимодействуем с пространством. Биз жаңы технология аркылуу жаңы мамиле издейбиз. Мейкиндик, эл менен шайкеш аракет кылабыз. Ушул учурда биз үчөбүзбүз. Менин колуктум жана Айдана 9 бар. Анан азыр өзүбүздүн топкодагы кишилерди кабыл алып жатабыз. Биз ушундай толуккандуу чыгармачыл, кайсыл учур болсо дагы сапаттуу жана креативдүү чыгарма даярдай ала турган түзүм ушундай механизм менен жасагыбыз келет. В каждом моменте он работал бы вот именно на то, чтобы был максимально качественный и такой, знаете, ну, максимально вот креативный творческий продукт. Лабораторияда команда ар кыл материалдар жана багыттар боюнча визуалдык тажрыйбаларды жүргүзүшөт. Мисалы, дубалга проекция жасоо жана анын жарыгын сындыруу, интерактивдүү инсталляция жана башка иштер бар. В мой арсенал творческий очень много входит материалов. То есть, менин чыгармачыл арсеналыма абдан көп материалдар кирет. Алар ондоп саналат. Мен фото кагаз, химикаттарды колдонам, ар кыл баллондорду, түрдүү проекциялар менен компьютердик анимацияларды дагы пайдаланам. Мен кызыккан абдан көп материалдар бар. Очень много входит всяких материалов, которые вот мне интересно. Репортажная документальная съемка, она мне очень любима. Почему? Репортаждык жана даректүү сүрөт менин сүйүктүү жумушум. Анткени кээде сүрөткө тартып жатканыңды адам өзү байкабай калат. Ал кайсыл бир сахнага чыгып, же бир жумуш жасап жаткан болот. Ошол учурда сен жакшы ракурстан тартып аласың. Ошондо сүрөт жандуу чыгат. Красивого ракурса снимаешь, и получается живая фотография. Сүрөтчүлөр мындай ишмердүүлүктү адамдар менен биргеликте аракеттенүү жана алардын чыгармачыл процесстерди көрө билүүсүн баамдоону башкы аспекти катары карашат. Ильяс менен Алпамыз иштеп жаткан долбоорго көрүүчүлөрдү дагы катышууга тартканды жакшы көрүшөт. Алардын айтымына караганда, бирге аракеттенүү прогресске барабар. На самом деле, да, эмоционально именно какая-то составляющая, она, наверное, служит, ну, вот, где-то 50% от всего. Чындыгында чыгармада эмоциялык бөлүк 50% түзөт. Для вот творчества, что чыгармачылыкка түрткү берген, шыктандырган бул албетте сенин фонуң жана кабыл алууң, ал эми калган 50%. Аба ырайынан жана саясий бөлүктөн турат. Үйдөгү аба ырайы буга көп таасир этет. Эй, какие-то там, я не знаю, политическая какая-то составляющая даже, ну, какой-то там процентик имеет. То есть то, что погода в доме, так сказать, вот. И, ну, в общем, много чего влияет на это. Жаш сүрөтчүлөр заманбап көркөмүнөрдүн форматын өзгөртүүдө. Алар башкача, эч нерсеге окшогон арт объектилерди даярдашат. Ильяс менен Алпамыш чыгармачыл тандемде эң чечкиндүү идеяларды ишке ашырышат. Жаңы технологиялардын жардамы менен көрүүчүнү театралдык чыгарманын түзүнүн жүрүшүнө тартууга мүмкүндүк болду. 2017 жылы Астанага Экспо-дагы Британиялык павильондун маданий программасынын алкагында Казакстанга InVivo Flag чыгармачыл жаамады келди. Бул интерактивдик арт-студия 2009 жылы Литс шаарында 3 сүрөтчү – Бен Юнтан, Виктория Пратт жана Ричард Уорбертон тарабынан түзүлгөн. Алар жаңы технологияларды колдонуу менен өзгөчө чыгармалар менен белгилүү болушкан. Аларды сценарийдик жана интерактивдик көркөмүн өрдүн новатары деп аташат. Алар көркөмүнөрдө өзгөчө чыгармалар менен белгилүү. Найти в центре города подходящее пространство или пустое помещение и установить в нем огромную карту города, а затем попросить людей отметить на ней счастливые воспоминания, связанные с тем или иным местом. Астанада британиялык жамаат өзүнүн бактылуу адамдар долбоорун түзгөн. Ушул жылы алар аны Алматыда кайталоону чечишкен. Спектакльдин өзгөчөлүгү алар эч качан так кайталанбайт. Ар бир жаңы шаарда ал таптакыр жаңы көрүнүш. Анда шоуга кадырес адамдардын катышуусу дагы жаңыча мамиле катары таанылууда. Ал үчүн катышуучуларга бактылуу учурларга байланышкан жерлер тууралуу айтып берүү жетиштүү. Спектакльга бир нече ай калганда шаарга дижитал инсталляция орнотулат. Аларда шаардын интерактивдүү картасы чагылдырылат. Анда ар бир каалоочу кайда бактылуу болгонун белгилеп айта алат. Ал жерге байланыштуу окуя менен бөлүшөт. Андан кийин биз эскерүүлөрдү жыйнайбыз. Бизге өзүбүздүн британиялык өнөктөштөр, актерлор, сценаристтер, музыканттар келет. Алар чогулган окуялардын негизинде өзгөчө сценарий түзүшөт. Чогултулган бактылуу көз ирмемдер шаар жөнүндөгү музыкалык спектакльдин негизин түзөт. Бул чыгармалардын көрүүчүлөрү абдан кызыккан адамдар. Ошондуктан алар өздөрүн чыгармачыл топтун бир бөлүгү катары дагы эсептей алышат. В течение последующих 8 лет мы посетили колоссальное количество городов на территории Британии и за ее пределами и услышали тысячи и тысячи личных рассказов их жителей.
Технологиялар көркөмүнөрдү четтеп өталган жок. Мурда сүрөтчүдө кылгалем жана боек, жеке көрүнүү жана чыгармачылыкка сүйүү болгон. Бүгүнкү күнү өнөрпоздордун кызматына видео ресурстар, фотоаппараттар, ошондой эле санариптик сүрөт технологиясы келди. Эми заманбап технологиялардын жардамы менен адамдарды сүрөтчү жана көрүүчү деп бөлүүгө болбойт. Эми алар түзүүчү менен байкоочуга караганда жакын өнөктөш болуп калышты.